Агарган таң ар бир үйгө ынтымак, ырыскы жана жалаң гана жакшылыктарды алып келсин деген жакшы бир уран менен бүгүнкү таңкы талас программабызды дагы да алдыга улай бермекчибиз. Ал эми бүгүн бизде дагы бир таңкы меймандарыбыз бар, конокторубуз бар. Таластын таланттуу жигиттери бүгүн бизде мейманда келип отурушат. Анда эмесе баарыңыздарды тааныштырып өтөйүн. Замир Назаралиев жана Айбек Ниязбеков бүгүн бизге куттуу студиябызга конок болуп келип калышты. Ассалам алейкум, жалпы Талас элим. Кутман таңыздар менен жалпыңыздарга. Биз дагы ушул таң атпай келип калдык сиздерге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Замир мырза менен Айбек мырза бүгүн бизге жана сиздерге жагымдуу маанай тартуулайбыз деп келип калышты. Булар биздин Таласыбыздын таланттуу жигиттери. Анда эмесе өзүңүздөрдү ушул биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө тааныштырып өтсөңүздөр. Саламатсыңарбы? Дагы бир жолу. Мен өзүм Талас облусуна караштуу Бакаяат районунун Өзгөрүш айылынын тургуну болом. Ошол жакта чоңоюп өскөм. Турмушка байланыштуу өзүм Бишкек шаарында чоңоюп калдым. Таласка келгениме 1-2-3 жыл болду бул жакка. Жогорку билимим негизи өзүм кесибим сүрөтчү, дизайнермин. Бул музыкага кызыгып калган себебим мен үй бүлөмдө атам аспапты ойнойт. Көп аспаптардын түрүндө ойнойт. Негизинде эле кичинекей кезинде баягы бир аз ырдап калчумун. Бир аз ырдачымын, бир аз актерлук чеберчилик менен ойноп айылда ушундай бир кичинекей иш чараларды кылып калчубуз школдо. Анан кийин бир кызыгуу болуп 2009-жылы Улук мырза Полотовдон вокалдык билим алып, 1 жылдык вокал билим алып, анан 2009-жылы эң алгачкы Гынак Осмоналиев акабыздын концертинде биринчи жолу сахнада чыккам. Ырдап чыккансыз. Ырдап чыккам. Рахмат. Айбек мырза, сизде сөз. Саламатсыздарбы жалпыңыздарга. Мен өзүм жөнүндө айта кетсем, азыркы учурда студентмин, 4-курста. Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинде. Кесибим боюнча инженермин, энергетик. Бирок музыкага жан дүйнөңүз тартып турат. Жан дүйнөм музыка экен, акыры музыкант болуп атанын жолун жолдоп. Үй бүлөдө агаларым, эжелерим көбүнчөсү ырчылар. Мен дагы ошо аккан арыктан суу агат дегендей өнөр жолун улап жүрөм. Демек сиз дагы ырчысыз. Ушул өзүңүздүн колуңузда кармап тургандай эле аккордеон тартат экенсиз. Канча жашыңыздан бери тартасыз ушуну? Кимден үйрөнгөнсүз? Аккордеонду атаман үйрөнгөм. Былтыр жайдан бери аккордеон тартып калдыңыз. 1 жыл болоюн. Азыр кандай ойнойсуз? Азыр эми үйрөнчүкмүн. Анчалык профессионалдык деңгээлде ойнойбуз. Жаңы үйрөнчүк. Анда эмесе экөөңүздөрдүн бир ырыңыздарды угай эле. Сиз аккордеон тартып бересиз, сиз ырдайсыз. Же экөөңүздөр чогуу ырдап бериңиздер. Экөөбүз чогуу ырдап берели. Анда эмесе заманыбыздын залкары Майрам Байгосманов агабыздын бул сезим деген чыгармасы. Сезим деген чыгармасы. Айланды
жырларыңды. Сағындым, сағындым, сағындым жару керім жамалыңды. Сағындым, сағындым, сағындым жару керім жамалыңды. Эң сонун баракелди. Өкөңүздөр бир кошулганда ушул биздин телекөрүүчүлөрүбүздүн дагы ырдагылары келип кетти окшойт. Анда ушул негизи эле өкөңүздөр бөлөк-бөлөк мектепте окугансыздар. Кантип бир чогулуп калдыңыздар? Ошол тууралуу бир аз чакан биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө айтып өтпөйсүздөрбү? Мен айтып берейин анда. Негизи ортобуздагы бир 4-5 жаш экөөбүзгө мен улуураакмын, Айбек иним кичирөөк. Биздин жолукканыбыз негизи буга чейин биз Арзымат Берикмолдоев деген эрке бала бар. Ошонун баягы уюштурган бир командасы бар болчу. Ошол аркылуу ошол баарыбызды топтоп келип, негизи ал курамга эң биринчи мен кошулгам. Андан кийин Темирхан Кеңешбеков деген бир обончу аткаруучу таланттуу инибиз бар. Ошол келген. Ушу бир жылга чукулдап калды. Айбек инибиз бул командабызга кошулганы. Негизи курамда 4 балабыз, 4 жигитпиз. Негизи ушундай болуп кошулуп калганбыз. Демек ошол 4 жигит жаңыдан топ болуп чыгып келип жатасыздар. Буйруса топ деп деле эми кандай баягы топ деп деле айтка болбойт. Биз командабыз. Ар кандай иш чаралар болгондо, бирибизге ыр жаздырарда, клип тартарда бир оорчулук болгон кезде баарыбыз биргелешип, уюшуп биргелешип иш кылабыз. Бирок төртөөңүздөр чогуу ырдабайсыздар. Жок, төртөөбүз азыркы учурда дуэт ырдаган ырларыбыз жок, дуэт ырдабайбыз, ар бирибиз соло ырдап жүрөбүз. Азыр ар кимибиздин өз үстүндө башка чыгармаларыбыз бар. Чогуу ырдайлы деген максаттар, ойлор барбы, жокпу? Чогуу ырдайлы деген негизи бар, пландап жатабыз. Эми азыр кыргыз элибизге, талас элибизге сыр болуп турсун. Алдыда көп пландарыбыз бар, көп проектилерибиз бар, алдыда дагы жасай турган чоң-чоң проектилерибиз бар. Буйруса, иншалла жакынкы арада бүткөн болосуздар. Деги эле буга чейин кандайдыр бир маданий иш-чараларга катышып жүрдүңүздөр беле? Деги эле таланттуу атуул башынан эле мектепте окуп жүргөн чагынан эле ушул маданий иш-чараларга катышып, облустун болобу, райондун болобу атын чыгарып жүргөн жигиттер, кыздар болот. Ал эми сиздер ушул кандай маданий иш-чараларга катышып жүрдүңүздөр? Биз окуп жүргөндө мектепте маданият сектору болчу. Конкурс, ар кандай иш-чаралар мектепте уюштуруп, музыкасын коюп берип, көптөгөн конкурстарга катыштым окуп жүргөндө. Республикалык деңгээлге да чыктык, көптөгөн кара сыноктарга катыштык. 2016-жылы өткөн 2-нчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнунда катышып, президенттин сыйлыгына татыганбыз. Ырдап катыштыңыз беле? Комуз черткенбиз, 1000 комузчунун арасында. Демек сиз Комуздагы жердесиз? Ооба. Азаматсыз. А сизчи? Мен негизи аспаптарда, негизи аспаптарда ойной албайм. Болгону гитарада ойнойм бир аз, азыр өздөштүрүп жатам. Бир аз ойноп. Бирок негизи чынын ачыгын айтыш керек, мен аспапта ойнобойм. Деги эле болот эмеспи? Таланттуу көптөр биринчи ошол ырдан башташат. Ал эми ырдап жүрүп-жүрүп, андан кийин ушул аспаптарды ойной башташат. Сизде кандайдыр бир максаттар барбы? Же болбосо азыр ушул катышып жатасызбы? Мен негизи ырчылыктан тышкары сүрөтчүлүк менен проектилерди иштейм. Көптөгөн чоң-чоң ишканалардын логотиптерин жасайм. Андан тышкары актёрлук менен заниматься этем. Актёрлук менен клиптерге, кинолорго тартып. Актёрлукта чеберчилигиңиз барбы? Актёрлукта чеберчилик бар. Жакшы. Кол бошобойт негизи чынында аспап ойноп мынтип отуруп эмне кылганга тияктан баяктан кол бошобой калат. Ошондуктан ушул келечекте ойносом деген да ойлоруңуз жокпу? Же ойго дагы убакыт бар? Келечекте ойнойм деген ой бар. Азыркы учурда ошо айтты жана алдыда айтып кеткендей
гитараны өздөштүрүп атам. Азыр учурда гитараны, комузду бираз-бираз ойноп өздөштүрүп атам. Өзүм башында айтып кетпедимби? Менин атам өзү көп аспаптарды 7-8 аспапта ойнойт деп. Бираз-бираз үйрөнүп, азыр бираз өздөштүрүп кетип атам. Толук эмес, бираз да. Буюрса келечекте дагы бир сизден жакшы бир комузду да чыгып калышы мүмкүн экен. Буюрса эми иншалла. Жакшы. Өкөңүздөр ушул деги эле кимдердин чыгармаларын аткарасыздар же болбосо биздин чыган-чыган сөз оончуларыбыз бар, ырчыларыбыз бар, ошолордун кимисинин ырларына басым жасайсыздар деги эле же болбосо жаңы ушул эстрада ырларына көбүрөөк жакынсыздарбы? Экөөбүз тең эстрада папса жанрындабыз. Биздики эстрада папса, эстраданын эки жанры болот бул. Бизге папса жанры баягы заманбап сөз менен айтканда современдештирилген жагы менен ырдайбыз да биз. Экөөбүздүн бул Айбектин жакында жаңы ыры жазылат, жазылып жатат. Иншалла буюрса жакында презентацияга чыгарабыз. Менин өзүмдүн учурда бир ырым бар, автордук өзүмдүн бир ырым бар. Андан тышкары элдик ырларды тойлордо да жүрөбүз. Демек сөзү оону өзүңүзгө таандык. Ооба. Эгерде сыр болбосо ушул жерден аткарып берип койбойсузбу? Негизи бул аккордеонго түшүш кыйын болуп аткан, акапелла ырдап берейин. Мүмкүн болсо жалпы Талас элиме бир сабыр да берейин анда. Жаным менин жалгызым деп эркелетем, жалгыз алган жубайым деп эркелетем. Ботодой көздөрүңдөн бал ширин сөздөрүңдөн башкага бермек турсун кызганам кээде өзүмдүн. Кызганам кээде өзүмдүн. Азаматсыз. Ал эми Айбектики азырынча сыр окшойт. Жакында жаңы эмгек кылып жүрөбүз, жаңы чыгарма даярдап. Буюрса, сыр болуп турсун, угуп каласыздар. Буюрса дейли. Анда эмесе негизи эле жагымдуу ыр ушул маанайды дагы көтөрөт эмеспи? Анда эмесе экөөңүздөр кошулуп бир жакшы чыгарманы аккордеондун коштоосунда жалпы теле көрүүчүлөргө тартуулап коюңуздар. Тартуулайлы. Силер үчүн жүрөк сыры деген бир жагымдуу чыгарма. Азаматсыздар. Эң сонун чыгарма
бардык телекөрүүчүлөргө жакты деген ишеничтебиз. Ал эми бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Сиздер менен коштошпойбуз, жакын карада дагы көрүшөбүз деген тилектебиз. Ал эми сиздер үчүн ушул эркин микрофон. Жалпы кыргыз элинде тынчтык болсун, ар бир үйдө токчулук болсун. Жалаң гана жакшылыктар болуп турсун. Кыргыз элибизде тынчтык, мекенибизде тынчтык болсун. Ыйман болсун, ыйман берсин ал кандай кыргыз элиме. Бар болуңуздар, кутман таңыңыздар менен. Ал эми таңкы талас программасы өз берүүлөрүн алга карай улай бермекчи. Бизден эч кайда алыстабаңыздар. Алдыда дагы жаңгымдуу маанай тартуулуучу жакшы-жакшы рубрикалар бар.